Саламатсыңарбы балдар. Геометрия предмети 7-нчи класслар үчүн арналган сабагыбызды улантабыз. Бүгүнкү темабыз балдар параллель түз сызыктар жана сабактын жүрүшүндө биз параллель түз сызыктардын аныкталышы, параллель түз сызыктардын параллелдик белгилери жөнүндө түшүнүк алазыңар балдар. Алгач биз параллель деген эмне экенине көңүл буралы балдар. Тегиздикте жаткан эки түз сызык кесилишпесе, алар параллель түз сызыктар деп аталышат. Экранда көрүп турган А түз сызыгы жана Б түз сызыгы. А түз сызыгы параллель Б түз сызыгы деп белгиленет. Белгиленишине көңүл бурабыз балдар. Параллель түз сызыктарда жаткан кесиндилер шоолалар да параллель болушат деп эсептелинет. Мисалы П түз сызыгы берилсин жана анда А Б кесиндиси жатат. Көрүп атасыңар балдар. Андан кийин Q түз сызыгы берилсин, анда С, Д түз сызыгы жатарын көрүп турабыз. Демек балдар, П түз сызыгы параллель Q түз сызыгына, ал эми А, Б кесиндиси С, Д кесиндисине параллель болот экен. Ал эми силер көрүп турган кесинди К, Л кесиндиси, К, Л кесиндиси М, Н кесиндисине параллель эмес. Демек жазылышына көңүл бурула балдар. КЛ параллель эмес, МН кесиндисине деген төмөндөгүдөй жазылат балдар. ПК кесиндиси берилсин. ПК кесиндиси N түз сызыгына параллель. Демек кесинди түз сызыкка параллель экен. ПК параллель N түз сызыгына. Ал эми СТ кесиндиси EF шоолосуна параллель. Келгиле эми балдар, айлана чөйрөбүздөн параллелдерди издеп көрөлүчү. Олтурган бөлмөңөрдөн издеп көргүлө параллелдерди. Мен силерге мисал катары темир жолду көргөзгүм келип турат. Темир жол бул параллель биздин бүгүнкү өтүп аткан темабызга жакшы мисал болуп берет. Андан кийин болсо биз электр зымдарындагы ушул мисалды параллель түз сызыктарга мисал кылып келтирсек болот экен. Силер дагы экиден мисалды балдар өз алдыңарча атап көргүлөчү. Параллель кесинди, түз сызык, бөлмөңөрдөн, комнатадан карап эки мисалды айтып көргүлөчү. Азаматсыңар балдар. Параллель түз сызыктардын аксиомалары. Эми алгач балдар аксиома деген эмне экендигин кайрадан кайталап алалы. Аксиома деген эмне эле балдар? Аксиома деген бул далилдөөсүз кабыл алынган математикалык чындык же болбосо касиет эле. Биз аны далилдебейбиз, ал болгону гана чындык экендигине ишенишибиз керек болчу. Мына ушул параллелдиктердин аксиомалары бар балдар. Берилген түз сызыкта жатпаган чекит аркылуу берилген түз сызыкка параллель бир гана түз сызык өтөт. Түшүнүп атабыз балдар, э? Берилген түз сызыкта жатпаган чекит аркылуу берилген түз сызыкка параллель бир гана түз сызык өтөт экен. Келгиле эми ушул сүйлөмдү биз сүрөт аркылуу алмаштырып жазып көрөлү. О чекити берилди жана А түз сызыгы берилди. А түз сызыгында О чекити жатпайт. Мына ушул түз сызыкта жатпаган О чекити аркылуу биз бир гана түз сызык жүргүзө алат экенбиз. Карайбыз. Б түз сызыгын чийдик. Демек бул аксиоманын сүрөттөлүшү. А параллель Б. Эми ушул параллелдиктердин дагы касиеттери бар экен балдар. Эгерде эки түз сызык үчүнчү түз сызыкка параллель болсо, анда ал эки түз сызык өз ара параллель болушат. Сүрөтү А, Б түз сызыгы өз ара параллель, ал эми үчүнчү түз сызык бул С түз сызыгы. А, Б түз сызыгы параллель болсо, демек ал эки түз сызык өз ара дагы параллель болушат экен. Кийинки касиетин карайбыз балдар. Эгер түз сызык параллель түз сызыктардын бирин кесип өтсө, анда экинчисин дагы кесип өтөт. Сүрөтүн чийели. А, Б параллель түз сызык, ал эми С түз сызыгы ушул параллелдердин бирин кесип өтсө, демек ал экинчисин да кесип өтөрүн көрүп жатабыз балдар. Эми бизге А, Б параллель түз сызыгы берилсе, эгерде кесип өтүүчү түз сызык параллель түз сызыктарды 90 градус бурчтук менен кесип өтсө, же болбосо тик бурч менен кесип өтсө, бул эки түз сызык параллель болот экен. А параллель Б. Эми балдар,
A жана B түз сызыктарына карата С түз сызыгы кесип өтүү үчү деп аталат. Эгер алардын ар бирин ар кайсы чекитте кесип өтсө, карайбыз. С түз сызыгы бул кесип өтүүчү түз сызык. Мына ушул А жана Б түз сызыгын кесип өткөн С түз сызыгы жараткан бурчтары жөнүндө биз азыр кененирээк токтололу. 3 жана 5 силер көрүп турасыңар э? 3 жана 5 бурчу жана 4 жана 6 бурчтары бул ички кайчылаш бурчтар болот экен. 3 жана 5, 4 жана 6. Ал эми 1 жана 7, 2 жана 8 бурчтары сырткы кайчылаш бурчтар болот экен. Ал эми кийинкини карайбыз. 1 жана 5, 4 жана 8, 2 жана 6, 3 жана 7 бул бир жактуу бурчтар болот экен. 4 жана 5, 3 жана 6 бул ички бир жактуу бурчтар деп аталат экен. 2 жана 7, 1 жана 8 бул сырткы бир жактуу бурчтар болот экен. Параллелдик белгилерин аныктап жатканда төмөндөгүдөй теоремага туш келебиз. Теорема. Эгер түз сызык 3-чү түз сызык менен кесилишкенде тиешелүү бурчтары барабар болсо, анда түз сызыктар параллел. Далилдейбиз. Теорема деген бул далилдөөнү талап кылган сүйлөм болчу, балдар. Биз теоремада далилдөөнү талап кылат, демек далилдешибиз керек. А жана Б түз сызыгы берилди. Мына ушул эки түз сызык параллел экендигин далилдөө үчүн С кесип өтүүчү түз сызыкты түшүрдүк. Эми бул жерден 1 жана 2 бурчтары жана айтып өткөндөй эле бир жактуу бурчтар, демек 1 жана 2 бурчу барабар. Ал эми 2 жана 3 бурчу биз буга чейинки өткөн темалардан билебиз, балдар, вертикалдык бурчтар. Ал эми вертикалдык бурчтардын карама каршы жаткан бурчтары барабар болот. Демек 2 жана 3 деген бурч барабар экен. Бул вертикалдык бурч болду. Мындан 1 жана 3 бурчтары барабар экендиги келип чыгат. 1 жана 3 бурчтары бул ички кайчылаш бурч болгондуктан А жана Б түз сызыгы параллел экендиги келип чыгат. Теорема далилденди, балдар. Кийинки теорема. Эгер ички кайчылаш жаткан бурчтар барабар болсо, анда түз сызыктар параллел болушат. Далилдөө. Кайрадан эле биз А жана Б түз сызыгын чийели. Ага кесип өтүүчү түз сызык чийип, аны кесип өткөн чекиттерин А жана Б деп белгилейли. Ал эми 1 жана 2 бурчтар бул ички кайчылаш бурчтар. Эгер 1 жана 2 бурчу 90 градуска барабар деп алсак, анда төмөндөгүдөй жазылат. А перпендикуляр АБ, Б перпендикуляр АБ деп. Демек АБ түз сызыгы параллел. А эгер де биз 1 жана 2 бурчтардын 90 градуска барабар эмес деп алсак, А жана Б кесиндисинин ортосун, тең ортосун О чекити менен белгилеп, ага тик бурч болуп түшкөн С кесиндисин түшүрөлү, С менен белгилеп. Ал эми Б түз сызыгына болсо С1 чекитин белгилейли дагы, түз сызып О, С, А жана О, С, 1, Б үч бурчтуктарын карайбыз. Бизге 2 3 бурчтук алынды. Эгер биз ортосун белгилеп түз сызык түшүрсөк, С жана С1 кесиндисин түшүрсөк, 2 3 бурчтук пайда болду. Алар О, С, А 3 бурчтугу жана О, С, 1, Б 3 бурчтугу. Эми бул жерден, балдар, О, А же болбосо А, О барабар О, Б кесиндисине, ал эми А, С барабар Б, С1 кесиндисине. Демек, биринчи бурч менен экинчи бурчубуз барабар. Эгер О, С, А 3 бурчтугун барабар О, С1, Б биринчи белги боюнча барабар болсо, демек, 3-чү жана 4-чү бурчтарыбыз дагы барабар. Мындан 5-чи жана 6-чы бурчтарыбыз дагы барабар экендиги келип чыгат. 5-чи бурч 90 градуска барабар болсо,
Demek 6-cı burçubuz dağı 90 graduska bara var. Sebebi degende, bular içki bir jaktuu kayçılaş burçtar 90 graduska bara var. Mundan S1 perpendikuler A'ga, S1 perpendikuler B'ga деп алабыз дагы, башкача айтканда A параллел B деп алсак болот. Теорема далилденди балдар. Эми AB түз сызыктарынын параллелдик белгисин биз сүйлөм түрүндө эмес, сүрөт түрүндө жаттанганга ыңгайлуу кылып алалы. Бизге AB параллел түз сызыгы берилди. Жана C түз сызыгы кесип өтүүчү болду. Эми бурчтарды С түз сызыгы кесип өткөн жана жараткан бурчтарын биз белгилеп алдык. 1 2 3 4. Ал эми Б түз сызыгы болсо 5 6 7 8 деген бурчтарды пайда кылды. Эми ушул параллелдик белгилерди биз төмөндөгүдөй кылып жаттасак болот экен. Биринчи параллелдик белгиси. Эгерде кесип өтүүчү С түз сызыгы жараткан бурчтардын бир жактуу бурчтары барабар болсо, демек бул эки түз сызык параллел. Экинчи учурда эгерде С түз сызыгы кесип өткөн кесип өтүп жана жараткан бурчтары ички бурчтары 180 градусту түзсө, демек AB түз сызыгы параллел болот экен. Үчүнчү учурда болсо С түз сызыгы жараткан ички кайчылаш бурчтары барабар болсо, демек бул A жана B түз сызыгы параллел экендигине ишенет экенбиз балдар. Эми ушул өтүлгөн темаларды бышыктап, биз маселелерди иштеп көрөлү балдар. A, B, C үч бурчтугунун A, B жана B, C жактарын тиешелүү түрдө D жана E чектеринде A түз сызыгы кесип өтөт. Бул жерден B, E, D бурчу жана B, C, A бурчуна вертикалдуу бурчка барабар. D'ye жана A'sı түз сызыктары параллел экендигин далилдегиле. Келгиле сүрөтүн чиели. Биз D'ye кесиндисин жана чекиттерин белгиледик. Далилдө. Эгерде BCA бурчу жана MCN бурчу вертикалдуу, бул жерден сүрөттөн көрүп турабыз, вертикалдуу экендигин. Ал эми BCA барабар MCN болот. Анткени вертикалдуу бурчтар бул барабар бурчтар болот. Кийинки BED барабар MCN бурчуна. Демек мындан BED барабар BCA экендиги келип чыгат. BDE бурчу, BCA бурчу бул тиешелүү же болбосо бир жактуу бурчтар. Сүрөттөн көрүп атабыз балдар. Демек DE жана AC бурчтары параллел экендигин көрөбүз. Кийинки маселеге өттүк балдар. Кийинки маселеде A түз сызыгы ABC үч бурчтугунун AB жана BC жактарын M жана M чекиттеринде кесип өтөт. BCA бурчу барабар BMN бурчуна. MN жана AC түз сызыктары параллел экендигин далилдегиле. Эми кайрадан жанагыл сүрөттү колдонобуз. Бул жерден кесүү A түз сызыгын чийип жана ал кесип өткөн чекиттерди M жана N менен белгиледик. M бурчу A бурчу бул MA кесүүчү. BMN жана BAC бурчтары бул тиешелүү бир жактуу бурчтар. BMN барабар BAC болгондуктан анда MN жана AC кесиндилери барабар балдар. Биздин маселебиздин далилденди. Эми кийинки маселеге өттүк. Эгер эки кесинди KL жана MN барабар жана параллел болсо, анда KM жана LN кесиндилери параллел экендигин далилдегиле. KL кесиндисин чийебиз жана MN кесиндисин чийдик. Тең ортосун белгилеп жана эки K жана M точкаларын туташтырдык. LN L жана N точкаларында чекиттерин дагы туташтырып, биз төмөндөгүдөй сүрөттү алдык. Эми K жана N чекиттерин туташтырып, биз KMN жана KLN деген бурчтарды алдык дагы ушул эки бурчту карайлы. KN бул жалпы жак.
Alemi KL menen MN barabar. Demek bu yerden 1 jana 2 burçtarı ички кайчылаш бурчтар экенин көрүп турабыз. Анда KMN жана KLN бурчтары барабар экендигин көрөбүз. Бул биринчи белги боюнча. Демек мындан биринчи жана экинчи бурчтары ички кайчылаш бурчтары болушат. Анда KMN 3 бурчтугу барабар KLN 3 бурчтугуна болот экен. Демек мындан LNK жана MNK бурчтары барабар экендиги келип чыгат. Bu мындан биз KM параллел LN экендигин алабыз. Эми балдар, биз азыр чыгарылышы менен далил деп көрдүк. Эми силерге суроо, бул жерден чыгарылышын көргөзбөйбүз, жөн гана 12 иштеп көрөлү балдар. Суроо 5-чи бурч 138 градус экендиги белгилүү болсо, калган бурчтарын тапкыла. Балдар сүрөттү көрүп турабыз, 1'den 8'ге чейин бурчтар берилген. Параллел түз сызыкты кесип өтүп, 8 бурч пайда болгон. Эми ушул жерден биз 1-чи бурчтан баштап таап баштайлы. Эгер де биз 5-чи бурчту ачып койгонбуз, ал жерде 138 экен. 5-чи бурч 138 болсо, 1-чи бурчубуз канча болот? Балдар 12 сүрөттү карап, ойлонуп таап көрөлчү. Эгер де 5-чи бурч 138 болсо, 1-чи бурч менен 5-чи бурч бул бир жактуу бурч, параллел бурчтар болушат дагы, булар барабар. Демек 1 менен 5-чи бурч барабар болсо, демек 1-чи бурчубуз 138 болот. Ачып көрөлү балдар, туура чыгардыкпы? 138. Экинчисин мен менен чогуу иштейбиз. Балдар, силердин оюңарча экинчи бурч канча болушу мүмкүн? Экинчи бурч 1 менен экинчи бурч бул биз буга чейинки өткөн сабактарда билебиз. Бул жайылган бурч. Жайылган бурч 180 градуска барабар. Демек биринчи бурчубуз 138 болсо, экинчи бурчту кантип табабыз? 180'den 138'ти кемитебиз, жообубуз ошондо 42 чыгат. Эми 3-чү бурчту табабыз. 3-чү бурчка биз жайылган бурч аркылуу тапсак дагы болот, бирок биз вертикалдык бурчтарды колдонуп табабыз. 2 менен 3 бул вертикалдык бурчтар, демек бул 2 жана 3 бурчтары барабар. Мындан билебиз, эгер 2 деген бурчубуз 42 болсо, 3 деген бурчубуз дагы 42 болот. Туура таптык балдар. Эми 4-чү бурчту ойлонуп табалы. Бунун жолун силер оңой эле табат болуш керексиңер. Себеби дегенде биз азыр эле 2 менен 3'tü мисал кылып келтиргенде вертикалдык бурчтар аркылуу таптык. 1 менен 4'tü дагы вертикалдык бурчтар аркылуу тапсак болот. Биринчи бурчубуз бизде 138 болсо, вертикалдык бурчтар барабар. Демек 4-чү бурчубуз дагы 138 градус болот. Таптык балдар. 5-чи бурчубуз бизде шартында берилген. Эми 6-чы бурчту табалы. Кана ойлонуп көрөбүз. 6-чы бурчубуз канча болушу мүмкүн? Эми кайра эле жана параллелдик белгилерди аныктап атканда үйрөнгөндөй эле 2 жана 6 бул бир жактуу тиешелүү бурчтар. Демек 2 менен 6 барабар. Бизде 2-чи бурчубуз канча эле? 42 болчу. Демек 6-чы бурчубуз 42 болот. Туура таптык балдар. Эми 7-чи бурчубуз. 7-чи бурч канча болушу мүмкүн? Кана өзүңөр бир аз ойлонуп көргүлөчү балдар. Эгер 6-чы бурчубуз 42 болсо, 7-чи бурчубуз дагы 42 градус болот. Себеби бул 6 менен 7 вертикалдык бурчтар, бул барабар бурчтар болот. 7-чи бурчту биз 42 деп алдык, текшерип көрөлү. Туура таптык балдар. Эми 8-чи бурч. 8-чи бурчту биз 5 жана 8 бурчтары вертикалдык бурчтар. Демек 5 жана 8 бурчу барабар. Же болбосо биз 4 менен салыштырып да көрсөк болот. 4 деген бурч менен 4 жана 8 бурчу бул бир жактуу бурчтар. Булар дагы барабар. 4 деген бурчубуз 138 болчу, ал эми 5 деген бурчубуз дагы 138. Демек 8-чи бурчубуз дагы 138 болот, балдар.
Балдар, бүгүнкү теманы силер түшүндүңөр деп ойлойм. Параллелдик белгилердин сүрөттөлүштөр боюнча аныктамаларын жаттайсыңар. Китебиңердин ушул темалардын көнүгүүлөрүн аткаргыла. Андан кийин өзүңөр кошумча китептерден же болбосо интернет булактарынан тапшырмаларды аткарып бышыктасаңар болот. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла балдар.